Çok ödersin. Üçüncü mıyzam. Malcandıklarga pasport alışına gerek. Berdiğim. Mal candı koyup men pasport alelek mi? Malsın da, malsın. Oşo için aleleksin. Oşo için aleleksin. Alış gerek bolçu. Buna seni pasport alsın dep, buna büt jandarlardı pasport aldır odan. Atay. Жылқычын айғырын артынан очередке тұра бер. Болды, паспорт барыңар аласыңар, анан жанагы мага акча карыздар, уйларыңардын паспортун мага залогка чыштап койгула. Макулбу? Шефке. Такыр болбосун. Эмне. Бул бүт документацияда коет. Мыйзам өйдө жактан айтып атат паспорт жасагыла деп. Эмне көтө. Кайта. 4 Ошол мынабу инфраструктурабы жашаган шарттары шаардыктардан кем эмес да. Мен айтайын дегеним, урматтуу коллегалар, ушул жылкыга, малга, үйзүү малга, анан койго салык киргизсек деген оюмду айткым келет да. Азыр орточо